Супер Инфо гезитинин жаңы санында. Супер Инфо. Сайкал Садыбакасова Максат Келишим менен үйлөндү деген ушак. Ырчылар Кенже Дүйшеева менен Айжамал Кабылова интернет аркылуу урушту. Бир кездеги курбуларынын чырынын сыры эмнеде? Ырчы Нурбек Советакуновдун жубайы, актриса Альбина Бейшембиева: «Уулум аутист экенин элге айтып чыгуу үчүн 2 жыл даярдандым». Актер Азамат Уланов: «2 жылдан бери үй бүлөмдү өзүм багып келе жатам». Орусиялык губернаторду ташыган кыргыздын учкуч жигитинин баяны. Караколдо мектеп окуучусу сабалып каза болду. Анын өлүмүнө шектүү катары классташтары кармалды. Чөнтөктү кагып, тартипке чакырган коопсуз шаардын оң жана терс жактары. Тайказандын тагдыры талашка түштү. Көк бөрүнүн эрежеси өзгөрөбү? Теле алып баруучу, шоумен Урмат Борченов: «Келинчегим менен 13 жыл кыз жигит болуп жүрүп баш коштук». Холестеринсиз эт. Жылкы эти кимге пайда, кимге зыян? Гезитти ысык кезинде окуп, ырахат алыңыз.